Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге кайрадан Кара Балтадагы короодон сатыкка болгон, бөлүп бөлүп ала турган ар түрдүү койлорду көрсөтүп беребиз. Кочкор, кой, токту, жаш ургачы, козу кочкорлор. Козу ол. А могу быйылкыбы, э? Канча айлык? 8-9 ай. 8-9 айлык, орусчалап айтканда, ярка экен. Экстерьерди көрүп турасыздар. А так экстерьер өтө катуу экен, арык, узун, моюндары узун, субагай нерсе экен да эми бул. Четинен баштап. Ох. Зыкылдата. Бул эмне, моюн ушундай көтөрүп жүрөбү экен, э? Ушундай экен, эңкейип ончо жей албайт экен. Так, муну көрдүңүздөр, туугандар. Баштайсаң, айтып эле беребиз, анан козуларды бери чыгарабыз. Так, келиңиздер, туугандар, моногу ичтеги сулуу козуларды бери чыгарып көрсөтөбүз. Азыр биринчи мына койду, чоң кочкорду көрдүк, бир токтудан баштай берели. Сен ону баягы кичинерээк деп аткан тартып көрдүң, наркы отурат. А мунуну айтасызбы? Акма куйрук. Короче, бул үчөө вообще башка нерселер да. Буларды азыр алып багып, кочкор кыла турган да, эми сактай турган нерселер. Баштай бер кочкордон. Кана, жүрүң анда. Тишин көрсөтүп койгон биринчи. Чоң кочкор канча тиш? Тиши эки тиш. Коюңчу, эки тиш бер. Эки тиш. Эки тиш, жакында эмес, где то өтө эрте эмес, өтө кеч туулган кочкор эмес экен, а орто туулган кочкор экен, э? Нормально, эки тиш да, сөздүн кыскасы, эки тиш. Өтө чоң тиштер эмес да мындай. Ончолук алчай элек. Ошону айтып атпаймынбы, өтө эрте туулган эмес, өтө кеч туулган эмес. Так, бул параметри кандай? Жоону жолпу кочкор экен, э? Кочкорду өзүбүз кличка коюп койдук, Таңка деп. Анан кийин параметри 94 бою деп коеюн, 95 деле чыгат, 94. Кулагы 19. Так. Плюс бар кулакта дагы. Кочкордун плюсу куйрукта, компактный куйрук, любой регионго өтөт, баягы тоо ташта жүрө турган. Узуну 1,45. Узуну 1,45 экен. 40 эле деп. Короче, мынау куйрук баягы тоо таш тикен пикенде жыртылбасын, кичине компактный куйрук дегендер издегендер көп, разрез менен дегендер бар, тартылып турсун дегендер бар, тоголок болсун дегендер бар. Киргенин айт. Кыскасы, бул любой, могу куйрук любой региондун вкусуна жатат. И белди карагыла биринчи кезекте. Мурун, бел. Могу белге өткүлө, түп түз бел, түп түз, жоон бел. Бар. Буттар жоон, мына буттар, туяктар. И эми алдыңкы часть, передний часть кочкорду кооз көрсөтөт. Могу жотолорун көрдүңүздөрбү? А баш горбонос. Эмне, 40 салдыңыз? Өзү ушундай ушундай келди булар. Эки тишпи? Советский келет. Бул каяктыкы өзү? Жаман жетелесең дагы болуп кете алат. Тегеректен урабыз, Кара Балтанын тегерегинен. Кол кочкор экен да бул, э? Тосуп тартты, бер тартты. Болду. Бою 94пү? 94, 95 деле чыгат, 94. Марда сарда. Так, кочкорду көрдүңүздөр, мына ширина, мына кочкордук. Так, кочкоруңузду көрдүк. Баасын дароо айтабызбы же кечирээк? Баасын сразу, 65. 65 000 сом, а? Кочкордун баасы 65 000 сом, эки тиш кочкор. Ох, мынау чарт кой эмне бул? Бул жаман жапайы кой экен. Күрөң кой. Ооба. Жагы узун экен, э? Жаак мындай болот да койдукучу. Мына жаак көрдүңүздөр, бир аз коңкосу менен жагы узун, мындай узун жаак болупчу. Ооба, болгон. Эми бул күрөң кой экен. Мынауңкундай цвет болсо, мынауңкундай, э, мына андай. Так, бул канча тиш кой? Алты тиш. 3 жаш. 3 жаш. Может, 2,5 жаштан эми өткөндүр, э, балким. Алты тиш да. Мен ой айын эсептебейм, билесиң. Эми алты Жылын тиш, эсептеп. 3 жашка толо электе эле алты тиш жарат да негизи. Мейли, 3 жаш экен эми. 80 плюс кой. 80 плюс кой семиз. Гүлөгөнбү, гүлөгөн эмеспи? Бул кочкор качып калышы деле мүмкүн да, черт знает, бирок билбейм мен. Билбейсиз, э? Мен билбейм. Ушу турушунда сатасыз. Турушуна жооп берем. Так, койду көрүп атасыздар. Муну канчага коесуң? Койдо дагы баш өтө күчтүү, баш короче кочкордун. Тирик кой экен негизи. Бирок жаман чарс экен да, чарсылдап. Бунун баасы канча болот эми? Мунун баасын 25ке коем. 25 000 сом. Сен жаш козуларды кууп чыга бер, биз мына токтуну сурайлы, арык. Тишин Токту. көрсөт кой, токтун. Арык. Ага, айтылганы да 8-9 ай депчи. А мейли, ашып барса 10 ай деңчи анда, мейли. Ашып барса 10 ай. Болду. Горбоносый бул дагычы, карачы. Бул эми баягы уруктук кыла турган, корого кошо турган токту экен да. Так, бул токтуну. Көрүп атасыздар, экстерьер өтө күчтүү, аттай болуп, көкүрөгү тик 84 туруп. Бой. 84 бой, э? 82 деп эле коеюнчу, 84. Мунун көрүп атасыздарбы, могу козуларды айдап чыкчы могулардын алды. 84 бой. Наржак бери. Бою 84. Мунун Кулагы өзгөчөлүгү, бул элик сыяктуу шыйрагы, ачыгын айтканда, узун. Мына койдун шыйрагы, мунун шыйрагын карап коюңуздар эми. Көкүрөк жагы күчтүү. Негизи эркек тууса, красотаны кобузураак бериши мүмкүн да. Быйыл бул. Кармаган болсоң, 90дон. Муну быйыл күздө качырбаңыздар, кийинки жылы күздө качырыңыздар. Машалла. Мынабу үч козу кочкор чыкты. Шеп, токтунун баасын айтып коелу да, анан козуларга өтөлү. Токтунун баасы 30 000. 30 000 сом, э? Болду, туугандар. Сүйлөшөбүз. Так, мынау кичинекейлерди сөз кылалы. Биринчи мынау өтө ачык өңдөгү, мунун афгандын каны бар бекен, кандай экен эми же билбейсизби? Буларда афган каны мага айтылышы боюнча жок да. Сизге айткан жок, туурабы? Жок, афгандын каны жок деди. Мен башка кандарды айтты. Мен ол кандарды көрбөгөндөн кийин айта албайм. Негизи мага формалары. Так, өң эң бренд өң ушул негизи, светло рыжий деп мына өзү эле айтып турат, көңүлүңүздөрдү тартып турат. Бир аз тирик кочкор, өзүн көтөрүп жүргөн кочкор, алдыны көтөрүп жүргөн кочкор. Муну ичиге эле камап көрсөтөт окшойбуз негизи, э, кайра? Ичкери эле киргизели, ону. Мына жарык жака айдап өтүп эле, кечинде тартып атабыз өзү, туугандар. Ошо козу боюнча айтың эми, светло рыжий козу боюнча. А мындай өтөбүз. Светло рыжий козу боюнча айтыңчы. Светло рыжий эмнесин айтайын? Канча айлык, каяктыкы, бул кандай короодон чыгыптыр? Жөнөкөй короодон мындай өң чыкпайт, билем мен, гарантия берем. Да, буларды мен бир жактардан алып келгенмин. Булардын линиясы бар эми, менден сураса, айтып берем линияларын. Башын сууруп эле койчу, өйдө карап кетсинчи. Мындай да, шеп, моногу ичинде эң чоң болуп турган монобул да, анткени мунун буттары чоңураак. Бул в общем. Бул белдери узунураак, бирок арык да бул. Негизи эң арык ушул экен короодочу, и мындай да узунураак. Кайга бурсаң дагы, ушул жака түтөйт да. Мынау караңыздар, эң мойну жоон, толсо, эң ушу үч козунун ичинен кыйын ушул болот деп ойлоп атам да. Эми калганын Алла билет эми, азыркы экстерьер менен. Чарчайсың. Так, мынау козу, э, кармадык, туугандар. Түтүн эме кылып калды, кечиресиздер. Кеч кирип атат негизи, уже караңгы кирип калды. Мынау козу эми экстерьерин көрүп турабыз. Ченеп коелу. Боюн өлчөйсүзбү? Ченеп коебуз. 80 плюс экен да бул, 82 болуп калса, 80 плюс деп кой. Көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Көрүнүп атыр. Болду, 80 плюс экен. Мынау козу кулагын өлчөңүзчү, шарикке койсоңуз. Мына шарикте турат, мына шарик туурабы, мына койдук да. 19, 19 экен. Эми бул жагы нежелательный, мындай кылып азыр өлчөй калышты. 1,15 экен. 1,15 болуп, коюп жибере бериң. Мунун баасын дароо айтың. Мунун баасы 30 000, кичине кеми бар. 30 000, бир аз кеми бар. А мынау сарынынчы? Сарыны кармагыла. Куйругу алышты. Мунун эмне бул? Бул өтө красота. Мунун бою аңка караганда кичирээк бир аз. Кичинерээк. Жатып алып. Аркага жатып калды. Өлчөй бериң. Эми негизи козунун боюн өлчөгөн болбойт эми. Булардыкы али эрте эле. Сурайт да. Эки тиш жаргандан кийин өлчөнөт өзү. 77. Болду. Өзү баягы бонитировкада дагы эки тиш жармайынча өлчөбөйт го. Канча? 19. 19. А болду, коюп жиберем. Мунун баасын дароо айтың. Мунуку дагы 30. Эң чётко жөн ушунуку таза. 30. 30 000 сом. А мына козучу эми, ушу кармап аткан акыркы козу. Бул дагы 30. Мунукулар эң чоң ушунуку болуш керек. Мунуку 30бу, э? Мунун желкеси өтө түз экен, э? Формаларын, куйруктарын дагы тегерек тартып кой. Эң куйругу күчтүү ушул бул жерде, туугандар. Онда баардыгынын эле куйругу жакшы. Күчтүүдөн күчтүү чыгат дегендей. Көрүп атасыздарбы? Козуну. Кулагын өлчөңчү. Мындай жалпагыраак дагы. Мына шарик. Мына турду. Шариктен өлчөсөңүз. Шарик мына. 19,5. 19. 9,5 болду. Так, бул бир аз төштүүрөөк экен, а? Бели түз экен да бул эми. Бул да арык экен. Козунун өзгөчөлүгүн өзүңүздөр көрүп атасыздар эми. Параметрлери конкреттүү. Умасы дагы. Так. Мунун жашы чоңураак экен буга караганда. 2 ай разница кылыш керек. Бул жашыраак экен ага караганда алда канча эле. Бул жашыраак экен умасынан. Мунучу бул эң жашы мына экен, туугандар. Умасынан билинип турат. Так, ушу алтообу саттыкка да бүгүн. Болду, туугандар, чала бересиздер. Күн батып, шамдан да өтүп кетти. Азыр караңгы кирип 5-10 мүнөттөн кийин эч нерсе көрүнбөй калат. Буюрса, Кара Балтадагы короодон сатылып атат мына ушулар. Койлорду киргизиң эми. Алды, киргизебиз. Буларды камап, тиги чоң койлоруңузду киргизиң. Малды тейлең буюрса. Биз дагы кызматты көрсөттүк. Сиздерге жаккан болсо алыңыздар. Сатам деген ою бар, сатам деп чыгарды. Демек, сиздер дагы туура түшүнүңүздөр, жакканын алыңыздар.